Ассаламу алейкум, алыстан жакындан көрүп аткан биздин мекендештерге. Машина Kg каналына кош келиңиздер. Ош шаарында Жапалак унаа базарынан видео тартууну улантуудабыз. Кезек ушу Nexia, Ланос, Аванте бир экилер чыкса, аларды дагы тартабыз. Алар менен кошумча Лабо, Дэу, Тиколор дагы тарта кетебиз. 12 январь 2025 жыл. Баасы такталган унааларды көрсөтө бермекчибиз. Бул жерде Ланос 2, Украина, 2005, 1.5, коробка механика, 250 000 сом. Бул 250 000. Андан кийин 200 деп атасызбы? Ооба. Так, дагы бир Ланос. Гидравлика барбы? Ооба. 2006, 1.5, гидравлика бар дейт. Так, айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. Так, айнектер жөнөкөй айланмада көтөрүлүп түшүрүлөт экен. 200 000 сом. Болду. Дэу Nexia 1, Корея. Кореяда комплектация жакшы болот: гидравлика, электропакет, кондиционер, туманниктери болот. 1995, 1.5, 140 000 сом. Болду. Машина Kg. Дэу Nexia 2, 2010, 1.6, 270 000 сом. Комплектациясында электропакет бар, кондиционер бар экен, комплектация жакшы. Кандай? Так, бул жакта Nexia 1, 2006, 1.5, 140 000 сом, кеми бар. Nexia 2, 2008, 1.5. Акчасын канча деп атасыздар? 240, 240 000 сом экен. 240 000 сом. Nexia 1, 2005, 1.5, 150 000 сом. Дөңгөлөктөрү кышкы. Комплектация: кондиционер бар, айнектери жөнөкөй айланмада экен. Ланос, Украина, Кыргызстан номеринде, 2006, 1.5, 180 000 сом. Дөңгөлөктөрү кышкы. Так, айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. Ал алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө, кондиционердин баскычын көрбөй атам, көрүнбөй атат. Бул жерде Аванте 1, 1997, 1.6, механика, 130 000 сом. 30 000 сом. 180 000би? Ланос 2008, 1.5, дөңгөлөктөр төртөө тең жайкы, протекторлор жакшы абалда, мында куюлган дистерде экен. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтүү, кондиционери бар, гидравликасы бар, айдоочунун коопсуздук жаздыгы бар. Ушунун жанында Nexia 2, кара түстөгү. 2008, 1.6, 170 000 сом. Кондиционер бар, электропакет, бул да максималдуу комплектацияда экен. 0755 31 10 73 0755 31 10. Бул жерде Аванта 2. Арендага Матиз 2000-жылы чыгарылган, 1.6. Арендага Матиз. Акчасы канча болду? Акчасы канча болду? 280 кем бар. 280 миң сом кеми бар дейт. Айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. 755 31 10 73. Nexia 1. Көргөнүңүздөр, сонун автоунаа сатылып. Срочно Hyundai Avante ID автоунаасы сатылат. 2008, 1.6. 180 миң сом. Турбо дизель. Баасы 9000 доллар. Чоңураак автоунаа болсо, акча кошуп алмаштыруу жолу бар. Байланыш телефон номери 0550 53 00 01. 0550 53 00 01. Кайталаймын. Срочно Hyundai Avante ID автоунаасы сатылат. 2017 жылкы, объем 1.6, турбо дизель. Акчасы канча болду? 200бү? 200 200 миң сом. Байланыш телефон номери 0550 53 00 01. 0550 53 00 01. Бул Ланос 2007, 1.5. 140 миң сом. Жөнөкөй комплектацияда экен. Жөнөкөй. Nexia 2, Россия темир номеринде, 2009, 1.6. 150 миң сом. Электропакет бар, кондиционер жок. Nexia 1, 2003, 1.6. 110 миң сом. Кыргызстандын номеринде ушул. Так, бул жерде Аванта көрүп атам. Аванта 2, 1998, 1.5. Сенденби? Канча болуп атат? 200 миң сом кеми бар дейт. Контролу. Машина кези. Ланос дагы Россия темир номеринде, 2008, 1.5. Бензин, газ, 150 миң сом. Бул Nexia 2, 2012, 1.6, 190 миң сом. 557 29 56 29 номеринде ээси. Бул жерде Аванта 3 да көрүп атабыз. Көрсөтүп коелу. Hyundai Avante 3, 2001, 1.6, бензин, газда, коробка автомат, 350 миң сом. Мынакей, лаболор турган катарга жака да келдик. Билесиздер, көпчүлүгү баасын жазышпайт, мынакей, же өздөрү да жок. Так, мында ээси отурат, сурайлы. 2020, заводской, газ, баасы канча болду? 630 миң сом. Бул лабо заводской тенти менен, салон эко кожа, чыканак тирегичи дагы койгон, рулю дагы кожада. 2016, 520 миң сом. Канча деп атасыз, таксыр? 630 миң экен бул. 630 миң. Так, дагы бир лабо. Кабинанын үстүндө багажниги бар, 2020. Канча деп атасыңар? 600 000 сом бул. Жаңы алып келинген, номер бар экен да, номер. 600 миңдин ичинде таап бересиңер. Жакшы. Кыргызстан номерин дагы таап берем дейт. Канча деп атасың? 550 000, 2013. Бул да свежий алып келген экен. 2013төр жыл эски го дейт. Растаможкасын кымбатыраак төлөп алып келе берсе болот. Лабуда айтмакчы, кондиционерлер бар. Бар. Так, бул жакта лабо будка муздаткычы менен 2018. Акчасы канча деп атасыңар? 630. 630 миң, аха. 630 миң сом. Так. Жүрө берели. Баасын жазган бекен? 660 миң экен мына. 2019 бу. Ha, машина кейдж. Лабо канча деп атасыңар? 460 миң. Бул 2015. Баасын да жазып коюптур мына. Жакшы. Дамастар да тартып болду. Бирок өткөн аптада да тарткан элем. Ушуларды адашпасам. Дамас 2 2018 заводской газда жүк ташуучу. Акчасын канча деп атасыңар? 570 миң. 570 миң? Аха. 570 миң сом. Бул Дамас 1. Грузопассажир экен. 1996 220 миң сом. Канча деп атасыңар? 400 миң? 2012 Дамас жүк ташуучу 400 миң сом дейт. Бул Лабо 2016 510 миң сом. Эми Тико катар жака өтөлү. Ага чейин баргычакты биздин канал аркылуу эгер унааңыздарды жарыялап сатам десеңиздер, же болбосо кыймылдуу, башка кыймылсыз мүлктөрүңүздөрдү, мал жандыктарыңыздарды, кызмат төлөөлөрүңүздөрдү жарыялайм десеңиздер, байланыш жана WhatsApp номерибиз 701 118 118. Так, бул жакта жакындап калдык десем, эле бар экен. Тиколор азыраак чыкты окшойт. Өзү ушу жактардан башталып калат эле. Так, бул баасын жазбапты. Родная краска деп турат. 1995. Бу Тико силерден эмеспи? Так, бирок жакшы экен, көрүнүшү жакшы. Так, бунун ээси отурат. Ушул Тиконун коробка механика. Баасын канча деп атасыздар? 120. 120 миң. Аха. 1996 120 миң сом. Ушу. Тико канча болуп атат? 160, 160 000 экен. 1997, коробка автомат. Автоматпы? Автомат экен, өзүнүн автоматы. 509 90 55 91 номеринде ээси. Так, бул жактарда жок. Тико сатылдыбы? Сатылбадыбы? Так, бул Тикону сурайлы, 1997. Канча деп атасыңар? Акчасы 120? 150 экен. 150 000 сом. Дагы бир коробка автомат Тико. 160? 160 000 сом. 1996. Салондарды көрсөтүп берейин. Жабык экен, а? Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен бул видеобузду жыйынтыктай беребиз. Башка видеолорубуз дагы, эгер бул видеодо таппасаңыздар, издеп аткан унааңыздарды ошол жактан таап көрсөңүздөр болот. YouTube баракчабызга кирип, видео пункт деген басып туруп эле өзүңүзгө жаккан темада видеолорду көрө бериңиздер. Албетте, лайк басып, комментарий жазганча.